Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 24 октябрь 2025 жыл, күнгө жума. Баарыңыздарды жума күнүңүздөр менен, достор, мал чарба көрөрмандары! Мына ушул экранда турган эки жаш кунажындар сатылат, достор. Баалары өтө арзан. Көрүңүздөр, экранда номери турат ээсинин, чалып байланышып алсаңыздар болот. Жигиттер маалыматты берет. Анда чогуу укмакчыбыз. Кимде ким алган болсо, ушул кунажын уйларды буйруп, насип кылсын демекчибиз. Чүй облусу, Беловодский, Московский район, Беловодскийдин Петровка деген айылында турат. Барып көрүп алам дегендер болсо, туугандар, караңыздар. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Ассаламу алейкум, мекендештер, урматтуу жамаат, жумаңыздар маарек болсун! Бүгүн сатыкка ушундай эки баш уюбуз сатыкка чыккан. Азыр бул уйлар боюнча толук маалыматты ээсинен сурап билип тактайбыз. Ага чейин сиздер каналдан алыстабай, лайктан басып туруңуздар, туугандар. Ассаламу алейкум, байке! Алейкум ассалам. Ушул уйлар жөнүндө бир аз маалымат бере кетсеңиз. Ооба, берем. Бул биринчи номердеги уюбуз Ала Тоо. Биринчи туут. 25 күн, 20 күн болду жаңы тууган. Музоосу жок. Бооз эмес, бирок табында жүргөн ошо туудан кийин, туугандан кийин. Бир ай, ошо 25 күн болуп калды, ошонун тегереги. Данный время 14-13 литр сүт берет. Булар ошондо сүт багытында экен да. Сүт багытында. Өтө чоң эмес, өтө кичине эмес, средний уйлар. Чакан. Тоого да, любой жака жүрөт. Төрт желин иштейт талмай. Жоош. Жети областка доставкаларыбыз бар, уюштуруп беребиз. Кааласын, келип саап көрүп алышсын. Мынакей, туугандар, желиндери рабочий. Төртөө тең. Желиндери төртөө рабочий, туугандар, мынакей. Запастары. Муну акчасын айта кетсеңиз, байкем. Акчасы 125 миң. 13-14 литр сүт берет. 125 000, соодалашуу жолу болот. Соодалашуу жолу болот. Жети областка доставка бар. Любой жака. Жаш уй, биринчи тууттар. Мынакей, туугандар. Бул экинчи уюбузчу? Экинчи уюбуз Ала Тоо менен Швиц аргындашкан бул. Киндиктүү. Киндиги да бар. Бул деле биринчи туут. Бул деле ошо бир айдын тегереги. Тууган, музоосу жок. Музоосун сатып ийгем. Булар ошондо сүт багытын алып калат Сүт да, байке. багытында, ооба. Бул деле 14 14-13 литр сүт берет. Кааласын, келип саап көрүп, текшерип алышсын. Экөөнө тең ошо сүттөрүнө гарантия берем. Бирок өтө чоң уйлар эмес, чакан уйлар. Өтө кичине да эмес, средний уйлар. Жети областка доставка бар. Төрт желин иштейт. Жоош. Бирден тууган экөө тең. Швиц менен Ала Тоо аргындашкан бул. Мынакей, туугандар, өзүбүздүн Ала Тоо, сүт багытында болгон уйлар. Желиндерди текшерип көрөбүз азыр, мынакей. Мынакей, туугандар, төрт желин рабочий. На. Запастарын тартып коеюн. Мынакей, туугандар. Буну акчасын канча дейсиң, байке? Бул деле 125 миң. Экөөнүн ценасы да бир, жашы да бир, тууган да бир, бар жогу бирдей. Бир тууган экен да экөө аты. Окшош. Акчасы эле 125 000. Ушул уйлар кимге? Сүтү дагы ошондой берет, экөө тең. 13-14 литрден. Жаш, бирден тууган. Бирок бооз эмеспи, боозпу, билбейм анысын. Табында жүргөн талаада. Анысы мага караңгы, белгисиз. Мынакей, туугандар, ушул уйлар кимге кызык болсо, экрандын астында номерлер калтырабыз. Чалып, байланышып, соодаласаңыздар болот.